Мына жерде азыр эл топтоп, эң катуу болуп аткан жер. Аты ким мынау? Талант. Талант мынагу бала базарда жүргөн бала да. Любой келип базарга барсаң, таба аласың бул бала. Анткени бул алдабай айтат. Мындай кыл. Э, шеф, кайсысы? Бак, караны? Ö, замка. Замка. Караны? Мындай кыл. Караны? Ташып кеткенсиң, 120 болсун байке, азыр жолго да машина иштейбиз Замка. азырчы. Мындай кыл. А, мына ала фургочо мингенди ба? Канчага? 28 берип атат, сен сөз. Токтоп тургула, азыр мен 28 бер Айланып дегенде муну көтөрмөйсүң. Каш тургула, айланып турат, биринчи атты көрсөтөйүн. 117 миңге соода болуптур. Мына. Болду, азыр, мына. Болду, токтоп тургула, токтоп тургула, мына. Или мына жаш баланы. 17 берип атабыз. 17 эле бердиңби? Ай! А, болду. Болду, мына. 117 миңге соода болуп аткан экен. Сатпай атыптыр мобул кара болчу. Ушул кара жылкы экен, 117ге саткан эмес экен. Азыр ошо 117ге сурап жатат ушуну кардар. Канча алдың эле? 30 калса артка сатып атпайсың дейт агай, 28. Дейт агай, 100 берет мага. Азыр сатылабы, көрүп турабыз азыр. Тоголок болсо. 120 миңге чыкты. Мына ушул азыр 120 миңге чыкты. Ой деле 155 ошонун тегерегинде ат. Жок. Эмне сен кара? Билбейм. 120 миңге чыкты. Берем. Эки кишиден пайда көрөт. Айтып атат. Башкадан пайда көрүп. Берем. Бер, бер, бер. Мына жаш бала алат, могу жаш бала. Карачы. Экинчи катыныңа эки жолу барбай койсоң, ошо 10 000 сом чыгат. Барбай койсоң, Бул байке мындай дейт, өзү 130 миңге алгам ошого десе, бул жакта бир байке болсо, экинчи аялыңа барбай койсоң, уже 10 000 акчаң чыгат деп атат. 130га алгам, ошол акчаны бергиле деп айтып атат окшойт сатуучу. Мына Замир деген байкеники ат. На. Жок. 120 каразым досум. Бересиң ушу балага. Ушу бала чапсын деп. Бериңиз. Сенен эки балдар да чоңойтуп бер. Жакынынан. 25те жерди карап койду. Кайра, кайра, ушул бала колун кармап туруп алса. Берчи. Баланын шансы. Бергиле мына жаш балага. Бергиле. Бергиле. Бербейт бул. Берге. Чота соодасы бүтпөй атат. Азыркы жаш бала 120 миңге соода кылды, окуучу бала экен. Мына ушул кара ат болчу. Медир байкебиз ат сатты, жаныбар. Бүгүн акча бир экен. 140 000 болду. Шеп, 140 болду? А, 140, мына. Ат. Аттын бою 1.60. Ошонун тегереги чыгып калат экен. Мына ушул ат 140 000 болду. Бүгүн шепте акча бир. Мына көрүңүздөр. Жашы. Мынанын жашы канча экен? 3 асы, я? 6 жашта экен. Ат деле жаш ат экен, 140 миңге сатылган ат мына. Туугандар, бүгүн биз 4 январь 2025 жыл пригородный жылкы базарын тартууга келдик. Азыр эртең мененки саат 9:10 болуп калды. Жаңы эле таң атып, мына көрүп атасыңар. Бүгүн жылкылар азыраак, себеби жаңы жылдан кийин мына биринчи жолу мына мал базар болуп атпайбы, ошого. Так, биринчи эле мына астымда чоң ат, эл топтоп ушул жерде соода болуп окшойт. Сиздер видеого лайктан басып туруңуздар. Доллардын курсу 87 болуп атат. Мисалы, мынуну же мынандай бир атты бир 100 000 сом десе, 100 000 87ге бөлсөңүздөр эле доллар чыгат. Так, мына аттын бою дагы бойлу чоң жылкы экен. Атты кимден сурайт экенбиз? Атты канча дейт? Сурадыңызбы? 400 дейт. 400 000 дейби, а? Кимдики эле? Хозяин жок го, а? Ушул атты 400 000 дейт, негизи бою чоң жылкы экен ушул аттын. Азыр хозяинин таап маалымат алганга аракет кылып көрөйүнчү. Бар экен хозяин. Жашы канча экен, мынаны сураңыздарбы? 5 асы дейт. Канча дейт? 8-ге экен, 8. Төрт асы, э? Сеникиби? Сеникиби? Канча баасы? 500 000. Азыр эле 400 басышты го. А, бул жактабы? Көк өтөчөн көрдүңүз, а? А, болду. Азыр бир сөккөндө 600 000 көтөрүлдү. Мияка келип минбейсиңби, ке? Бастык койсуңбу? Канча ошондо? 500бү, 400бү? 500. 500, а? А, 500, 500 дейт мына жигиттик экен кыскасы. Э, бунун жашы канча экен? Төрт асы деди, туурабы? Ошо айталы. А, 8 жашпы, кыскасы мына 8 жаш. Баасы 500 дейт. Эле бир кишиники. А, мына жакта соода кылып атат эң четте. Бою 1.70 жогору окшойт мына. Чоң жылкы экен. Башка аттардан дагы маалымат сурап коеюнчу. Мына аттын дагы ээрин чечилип атат. Эшектер мына сатылдыбы? Канча? 150 000 болду. Ай, молодец, мына. Өзүбүздүн кыргыз жылкы экен, бою деле 1.50 жогору болсо керек. 150 000 сомго сатылыптыр азыр гана. Азыр эми башка аттардан дагы бир айлантып көрсөтүп берейинчи. Э, буну канча деп атасың мынаны? Бул 180 000 болот. 180. Бул атты 180 деп атаптыр. Бул дагы кыргыз ат экен. Мына кыргыз жылкы. Буну 180 дейт. Так, мынаны да канча жактардан сурап коеюн. Мынанын баасы канча болду, жигит? 150, жашычы? 6 жаш, баасы 150 000 сом. Мына кара канчага сатылды, балбан? Ассаламу алейкум. 100, 120га? Ат бекен бул? Ба, бышты экен, а? А, мына. Бышты. Илим жылкы деген ютубка кирсең, ютуб. Илим жылкылар деп кирсең ютубка. Сиз алдыңызбы? 120 алдыбы? 120 алды. Пайда берсе сата бересизби? А? Пайда берсе сата бересиз, а? А, жакшы. Мына бышты. Жазга быштыбы же азыр быштыбы? Жок, жазга бышты. А, жазга быштыбы, а? Мына. Мына ушул жерде дагы чоң көк ат турат. Мына көк ат канча экен, көк ат, шеп? Канча деп атасыз? Ассалам. 400 дейсизби? Ассаламу алейкум. Э, канча деп атасыз мынаны? Кандайсыз? Жакшысызбы? 400, а? 400дөн экен, а? Жаштары канча экен булардын? Жаш элеби? 8 жаш, жаш эле экен. Баасы 400 миңден экен мына ушул аттар. 8 жаштык аттар экен. Азыркы мына атты 500 деген бул жакта уже көрүп атат, может, соодасы жүрүп кетеби, билбедим точно. Жанагы видеонун башындагы ат болчу мына баскандары. Мына ушулардын бааларын 400 миңден сурап жатат мына. Эте атаңыз, мында дагы Россиянын жылкысы турат. Мынанын бою канча, аба? Бою 1.80. 1.80 экен, мына Россияныкы мына, ала? Бул ушул жерде жүргөн э бирок. А, ушул жердеби, а? О, 2 жыл үйдө жүргөн. 2 жыл үйдө жүргөн. Гарантия. Бою 1.80 экен, так. Буну канча деп атасыз? 350 000. Баасы 350 000 сом. Сизден кеми болот. А, жакшы түшүп берет экен мына. Бою 1.80. Бою 1.80. Негизи акыйкат чоң экен да, Россиян. Россиян жылкысы экен. Минги, така, жоош, 3 асый жылкы. Үйүргө издегендер болсо көрүңүздөр. Болду. Мына ушул 1.80-ди комментарийге жазсаңыздар, мен телефон номерин берем. Мынаны канча деп атасыз? 250 000. Кыргызбай. Кыргыз жылкы экен, а? Улагы жакшы болуш керек бунун, а? Мынанын улагы жакшы экен. Чаап көрүп, ак чаап келсе мен кайылмын. Мына улакка чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Баасы 250 000 бул атты. Жаккан болсо комментарийге жазсаңыздар, мен номерлерин айттырып берем. Биреке, ха деп нары бери жүргүзүп жүрбөйсүзбү? Баскандарын бир көрүп калды. Мына ушул аттагы өзүбүздүн кыргыз жылкы экен. Бою дагы орто бойлуу, жерде кашкат. Азыр жер тоң болуп тайгак болуп атат. Өзү шамдагай жылкы экен да. Бунун жашы канча? 3 жаш. Бышты экен, 3 жаш. Баасын канча деп атасыз? 170. Баасы 170, 3 жаш экен. Мына ушул атты көрүңүздөр. Бут колдору таза экен, жаныбар. Формасы жакшы. Баасы 170 000. Номериңизди айтып коюңуз. 705 менен 0705 менен 66 66 71 71 85 85. Тышты. Формасын көрүп коюңуздар мына. Формасы жаныбар. 170 000 сом сурады. Жаш жылкы экен. Кыргыз. Биздин кыргыз жылкы экен да. Байкап көрүңүздөр. Так, мына жерде дагы өспүрүм жылкы турат. Ушуларды дагы жакшылап көрсөтүп коеюн. Ал канча деп атасыз? Өспүрүмдү. 250 000 деп атам. 250 000. Жашы кандай эле? Жазга 3гө чыгат да. Жазга 3гө чыгат. Бою канчага барып калат? 160га барып калат. 160га барып калат экен мына. Баасы 250 000 сом. Жазга 3гө чыгат. Номериңиз барбы? Номер бар. Айтыңыз. 702 0702 13 13 06 60. 06 60 13 06 60. Daha paylar var. Geleversin үйгө. Мына буртоголдору Номер болду. Мына ушул калпакчаны алабызбы? Баасы 250 000 сурады. Документи бар, а? Да, бунун документи бар. Документи ошондо бул кайсы порода болуп калат? Английский. Документтеринде бар, а? Ипподромдуку да. А, болду. Тазаган окшойт, ушуну байкап көрүңүздөр, документи менен көрүңүздөр. Бүгүн өспүрүм кулундардын, жакшы кулундардан дагы келген базарда жана бир аралап көрүп чыккан. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Базар арзандадыбы, кымбаттадыбы? Ассаламу алейкум. Базар потолок бойдон эле сатылбайт. Сатылбайт да, бирок, а? Сатылып атат. А, сатылып атабы, а? 4 баш сатылат. 4 баш. Жакшы. Кулундар канча экен, кулундар? Байман байке, кандайсыз? Байке. Жакшысызбы? Шүгүр. Нос канча? Полторашкабы, а? Нос полторашка, сары нокто. Булар кулундар, а, быйылкылар, а? Кулундар. Баалары канча деп атасыз? Ургачы. Ургачы ортоңкубу? Кашкасы ургачы. Ортоңкусу эркекпи? Ортоңкусу эркек. Эркек ургачтын канча деп атасыз бааларын? 90. 90дон. Базарда сурап жаткан баалары 90дон. Эркеги ортодогу экен, эркеги бир аз чоңураак. Быйылкы кулундар, жазга бирге чыкмалар. 90дон. Мына бул полторашканы канча деп атасыз? 140 кулун баасы. Мына ушундай баалар ушундайча болуп жатат туугандар бизде. Пригородный жылкы базарында айлантып. Ассаламу алейкум, жакшысызбы? Көрсөтүп коеюн. Номериңиз кандай эле? Номер айтып коесузбу? 05 05 39 93 93. Мына ушул номерге байланышасыздар. 0505 менен болуп калат. Ошондо мына полторашканын баасы канча бунун? 140, а? 140. Көрүңүздөр. Так, мына жакта дагы кулундар турат. Мына кулун канча экен, кулун? Баасы 55. 55. Жандагысычы? 85. Жандагы эркекпи? Кунан окшойт, а? 85 55 000 сом. Быйылкы эркек кулун монсу. Базарда сурап жаткан баалары. Так. Мындан дагы турат. Байке, баасы канча деп атасыз? Канча? 48. 48. Эркек, э? Эркек быйылкы кулун. Кулундун баасы 48 000 сом. Мына чарба кулундар. Мына жерде дагы сатылган окшойт, нокто алмаштат. Сатылды ушеп мына ассалам алейкум. Сатылды. Канчага, 100гөбү? 89 дейби. 89. А, жакшы. 89га сатылыптыр. Жазга кунан чыкма, бою 1.50гө барып калат мына. Базарда сатылган баасы. Мына кулундардын чоңдоруна келип калдым. Мындан да оң жагымда жана сол жагымда чоң-чоң кулундар кирип калыптыр. Ээнчи кылып аткыла турган кулундар экен мына. Шеп, мына канча айлык кулун болуп калды? 6 айлык. 6 айлык эркек, а? Баасы? Баасы 80 000 сом. Мына баасы 80 000 сом. Тору кашка жаныбар. Номерди айтып коюңузбу? 773 17 34 71. Мына ушул номерге байланышасыздар. Ушунун азыр бою канчага барып калат? 37-би? 1.37, а? Быйылкы местный эле кулун да? Кара балтаныкы экен мына местный кулун. Баасын айтты. Так, мына жерде дагы чоң кулундар турат. Кулундун алдыңкылары экен, а? Сизге? Канчадан? Балбан. 160. 160. Кулун, а? 8 айлык. 8 айлык кулун мына. Эмелери тармал бойдон турат. Мына. Куйруктары тармал бойдон, просто чоң экен өзү. Акыйкат чоң кулун экен. Баасы 160 миң дейт. Номер барбы, номер? Атаңдын номери кандай эле? 0 5 кандай? Атам номери кандай эле, Самат? Атаңдын номерин билбей атасың. Азыр, так, мына. Мына атасынын номери менде бар. Так, мына ушул кулун чоң экен. Энчи кулунга чоң кулун издегендерге 0508 070 544, 0508 070 544. Мына 160 миң деген кулундун номери, туугандар. Акыйкат чоң кулун экен. Так, кулундардын дагы элитный чоң кулундарынан экен мына. Быйылкы кулун, а? 5 айлык. 5 айлык, а? Төрт тиш, бешинчи тишин сай элек. Төрт тиш мына. Бунун породасы кандай бунун? Энеси буйон экен мына. Квадрат болгон кулун экен мына, көрүңүздөр. Атасы местный жылкы, энеси буйон дейт. Быйылкы кулун, төрт гана тиши бар дейт. Баасын канча деп атасыз мунун? 200 000 деп атабыз. 200 000 сом. Номерди айтып коюңуз. 777. 0777. 17. 17. 58 68. 58 68. Мына баасы 200 000 сурады. Бут колдору, мына көрүнүштөрү мына. Кулун өзү акыйкат квадратчылык экен. Мына жанагы тарткан кулун бир аз жанындагысы узун болуп, мунусу мына көрүп жатасыздар. Арты, алды көрүнүштөрү. Кулундардын эң эле чоңдору ушул эки кулун болду базарда. Базарда мен көргөн ушул эки кулун эң чоң кулундар болду. Мына. Так, мына ушул жерде дагы, мынанын бул эмне жашы? Кулун. Кулун бе? Ой, кулун. Бизде кулундар аттар менен барабар болуп кетти, бирок акыйкат Бишкекте мына. Мына ушул кулун экен, кулун экенине далил болуп мына куйруктары тармал тармал болуп турат экен мына. Мына байкап көрүңүздөрчү. Биз мына азыр биздин кунандар менен эле барабар да. Мына кулун мына, мисалы, местный кулундар. Мына экөөнү караңыздар эми айырмаларын. Азыр эми кулундар аттар менен эле барабар болуп калды окшойт. Тишин бир ачып коюң. Канча тиш болду? 5 тишинчи тиш чыкты бекен, а? Төрт тиш окшойт, а же бешинчи тиш эми чыгып келатыптыр, а? Мына чоң экен. Ушунун боюн өлчөбөдүңбү? Канча экен бою? Жок, өлчөбөдүм. Бою канча? 1.50. Барат, а, 1.50, а? Уровеньге 1.50гө чыгат дейт, негизи адам деле жогорудай көрүнүп жатат. Кулун баасы канча дедиң? 250. Баасы 250 миң сом. Эң чоң кулун базарда болуп тур. Номериңи айтып кой. 0505. 0505. 376. 376. 754. 754. Мына. Быйылкы кулун. Мен дагы ишенбедим эле биринчи кулун десем. Мына куйруктарын көрүңүздөр, тармал болуп турат мына. Кулундардын эң алдыңкы кулуну болду окшойт базарда. Азыркы экөөнүн мыналарды мен чоң кулундар дедим эле, алардан да чоң экен бул. Мына кыскасы, базарда эмнелер болсо, ошолорду сиздерге көрсөтүп жеткирип атабыз. Сиздер видеого лайктан басып коюңуздар. Эртең буюрса Сокултан эки бөлүм кылып тартканга аракет кылабыз. Эмнелерди көбүрөөк тартыш керек, видеодо кемчиликтер болсо кечирим сурайбыз алдын ала. Жазып коюңуздар, комменттер ачык болот. Атпы, кулунбу, эмнени көп тарт десеңиздер, ошону көп тартып берем. Мына бүгүнкү биздин базар.